Tankreste şaar ukmuştuuday koos. Ээн көчөлөр менен басып, танк аба менен дем алып, жолдордун боштугунан рахат алсаң болот. Бирок мындан 1-2 саат өтөр менен шаарыбыз адамзатына жана айлана чөйрөгө коркунуч туудурган миңдеген машиналардын тыгынына айланат. Элестетип көрүңүздөрчү, орто эсеп менен шаарыбызда 1 күн жүргөн машиналар 10 000 тоннага жакын бензин жагып, атмосферага 160 тонна зыяндуу газдарды бөлүп чыгарат. Анда 800 килограммга жакын көмүр кычкыл газы жана 200 килограмм углеводороддор бар. Жана биз күнүгө бул уулардын аралашмасы менен дем алып жүрөбүз. Мен эмне себептен велосипедди тандайм? Стресс деген болбойт, анткени велосипед коюуга жер издөөнүн кереги жок. Айтмакчы, бир машина токтотуучу жайга 20га жакын велосипед коюуга болот. Бензин куям, техникалык кароодон өткөрөм деп чыгаш болбойсун. Эң негизгиси, мендеги ыңгайлуулук башкаларга зыян тийгизбейт. Велосипед абаны уулуу түтүн менен булгабайт, дөңгөлөктөрдүн жешүүлүүсүнөн кошумча уулуу чаң пайда кылбайт, шаардын көркүн бузуп, жашыл мейкиндигин тоспойт. Велосипедди тандоо менен менин гана эмес, планетанын да дени сак болот. Жашыл долбоорлор же туруктуу офис челленджин Интерньюз, Доскредобанк жана Аутса мекемелерине тапшырам. Кененирээк бул видео тууралуу маалыматтан окусаңыз болот.